Ulutum Kırgız! Ulutum Kırgız! Ulutum Kırgız! Uranım Malas! Uranım Malas! Uranım Malas! Сейл бакта эс алганда көрүп калдым алгызды. Дарак сүйөп жалгызданып көк түтүктеп жалынды. Көзүм тузун ошо жудуп өксүп ыйлаган. Не болду деп сурагандан тилим барбай кармалган. Ыйдын ачуу добушуна денем бою ысылып, не деримди билбей калдым сөзүм дилге кыпчылып. Оюм кетти жаман жакка ташталдыңбы бечара. Оюнчуктай оюн болдуң булгандыңбы таптаза. Алдандыңбы таптуу сөзгө бир максатты көздөгөн. Сүйүнгүйүү болуп кетти капилеттен күтпөгөн. Өзүң назик ишенчексиң, не көздөйсүң бул жолду? Акыл келе тайгаланып пилап өтүп бир көлдү. Не кыл дейсиң азыр турмуш бүт жагынан бузулган. Арам нерсе мода болуп жаман жолго алып барган. Төштү ачып суктандырып чакырасың шайтанды. Жаккың келет денең менен өзүң баштап жаманды. О шайтанды карачы чапташтырган не заман. Сен жактырган бар нерселер териштирсең бүт жалган. Сактап жүргүн жеңил болбой кыздыгыңды намысты. Кол тийгизбей ойноктобой сылаттырып чачыңды. Сен сөздөрдү туура түшүн эркек оюн актабай. Менде да бар карындашым ага жаман каалабайм. Бул жашоодо баары болот, капа болбо карындаш. Түз узасаң тез жетесиң, жолу касты кайык каш. Бактылуулукту эңсейсиң, жөлөк болгон асыл таш. Озду чүрүп жебем дейсиң, сууса балды кашык таш. Бул жашоого жеткен арман, Кудай өзү кечирсин. Турмушуңда өзүң карман, ката сенден кетпесин. Деп айтчы эле сага энен күндө меңди жегенди. Сен укпадың энекеңди, билем дедиң сен. Титиреген эриндериң муздадыбы таштан. Сүйөм дедиң сылаттырып чачтан. Өзүң эле ысып турган кучагына жолодуң. Күйөм дедиң, күйүп кеттиң бор болдуң. Титиреген эриндериң муздадыбы таштан. Сүйөм дедиң сылаттырып чачтан. Өзүң эле ысып турган кучагына жолодуң. Күйөм дедиң, күйүп кеттиң бор болдуң. Ким основной клиенттер? Кимдер келет? К нам приходят китайцы, кыргызы, русские, корейцы, американцы, иностранцы. Ну, все иностранцы. Слышали, да, тоже видели? Да. Может, без утра, знаете, Медер Васильевич. 3 ай попали. Что так было? 3 ай oldu, çok satıyorlar. Да. Otolar görüp sapı. Satman daha bir mühim oturuyor. Запасный ход как-то. Так, запасной ход. Boşuna geçseniz. Как надо, да? Буга чейин Бишкек шаарынын тургундары караоке клубтар, биринчisi кейжи клуб, люкс караоке клубтар. Булар эс алуучу жайлар экен. Ушунун тегерегиндеги жашоочулар бизге кайрылганда бул жерге тынчтык бизге бербей атат депчи. Булардын администрациясына кайрылганда булар эч кандай көңүл бурган эмес. Ошого байланыштуу биз мына акыркы жолу Ички иштер министрлигине 22 январда кайрылдык. Андан мурун бир жума мурунда кайрылганбыз. Мына бүгүнкү күндө ошо ички иштер кызматкерлери менен биргеликте рейд жүргүзүлүп жаткан учурубуз. Буга чейин биз кат жүзүндө кайрылганбыз. Бирок бүгүн бул жерге тынч экен. Эмне себептен бул жерде тынч болуп калды? Бул жерде тынч болуп калды дегенибиз, мына буга чейин дагы Таатан соода комплексинин жанында биз рейд жүргүзгөнбүз. Анда бул Ички иштер министрлигине билгизбей эле барганбыз. Ал жерде жыйынтыгын интернет сайттарына салганбыз. Өзүңүздөр, кээ бирлериңиздер көрсөңүздөр керек. Бирок биз ушул кат жазган. Катта биз адрестердин баарын көрсөткөнбүз. Ошондуктан бул жака маалымат жетти деп мен ойлойбуз. Буга чейин иштеп атканы жөнүндө силерде маалымат бар беле?
буга чейин иштеп аткандыгы тууралуу толук маалымат бар болчу. Иштеп аткан биздин балдар да бир нече жолу келип бул жерди сыртынан көзөмөлдөп кетишкен. То есть сиз билесиз, бул жерде эч кандай караоке клубу эмес, бул жерде чет өлкөлүк жарандар менен кыздар келип көңүл ачуучу, сайрандоочу жер, сойкукана мындайча айтканда. Ишенебиз, себеби бизде буну далилдеп берүүчү маалыматтар бар. Демек сиз бул жерде мамлекеттик органдарга кайрылгандан кийин ошол маалымат жетип, анан бүгүнкү күндө биз келгенде таза болуп калды дегенди айтып атасызбы? Туура. Бул жерден буга чейин дагы биздин чоролор келип көзөмөлдөп турушкан, кыздар келген, ичине кирбей эле ооздон сүйлөшүп кетип жаткан. Жана чет элдик жарандар дагы ошол сыяктуу эле келип ичине кирбей кетип жатышкан. Эми мындан кийинки кадамдар кандай болот? Мамлекеттик тиешелүү органдарга ишеним кетип турган учур азыр. Биз башкача ыкмалар менен мындан ары иштейбиз. Башкача ыкма менен иштегенде мына өткөндө Татан караоке клубка киргенде сиздерде айтпадыбы? Булардын эч кандай укугу жок, киргенге болбойт. Булар тиешелүү мамлекеттик органдар менен гана кириши керек деп. А силер мынтип тиешелүү мамлекеттик органдар менен кирип атсаңар, мынтип алар өздөрү маалымат жеткизип коюп атса, анда кандай чара көрөсүңөр? Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Биз мындан ары болушунча мыйзам чегинде иштегенге аракет кылабыз. Бирок кээ бир жерден мыйзамдан чыгып кетишибиз да толук мүмкүн. Бул улуттун кызыкчылыгы үчүн, Бул биздин улуттун кызыкчылыгы жана келечеги үчүн. Бул сойкулук эмнеге алып барганын айтпасак дагы түшүнүктүү. Аты жөнүңү? Абыканов калды. Сен кайсы жерде иштейсиң? Мойкада иштейт. Мойка кайсы бул люкстун жанында турган мойкада иштей турбайсыңбы? Ооба. Иштегени канча болду? Иштегениме 15 күн болуп калды. 15 күн болду. Бизге жеткен маалыматтарга караганда, ушул люкс караоке клубунун ичинде кыздар кирип, ичинде бир жашыруун притон бар дегенде, сойкукана бар деген. Ушуну сен кандай тастыктай аласыңбы? Ал жагын тастыктай кетсем, ал жагы бар. Кыздар келет, кетет. Канча кыздар кирип чыкчы күнүнө примерно мындай? 20-30 Примерно айта келгенде 20-30га жетпейт, где-то бир 10го жетпеген эле ушундай кыздар келет. 10 тегерек. Алар кыздар өздөрү жалгыз келчү эле же бирөөлөр менен келип чыгып кетчү эле? Өздөрү жалгыз эле келет. Өздөрү. Анан кийин башка эркектер келет, бул жерге? Башка улуттун. Башка улуттун, кытайлар, корейстер жана башкалар. Алар келип туруп, анан кандай бул кыздарды алып чыгып кетеби, кандай кылат? Алып чыгып кетишет, кээ бирөө ар кандай. Алып чыгып кеткендер бар экен. Буякта калгандары. Кече сен иштегенсиң бул жерде? Кече ночто иштедим. Кече түндө иштегенде бул жерге кыздар кириштиби эле? Кыздар кирип чыгып эле. Канчадай кыз кирди? 6. 6 кыз кирген, Кече бирде кардарлар болду, ошо сен айткан башка улуттун жарандары. Кардарлар болду. Алардын чыгып атканын сен көрө алдыңбы? Алардын чыгып аткандарын көрдүм, көрө алдым. Алып кетип аткандарын да көрдүм. Таксилерге отуруп кетишти. Демек, сен бул жерде ушул жердеги тургундар бизге кайрылган, ушул жерде ар кандай сойкукана бар деген шеги менен кайрылганда, демек сен дагы ушуга кепилдик берет кезинде? Кепилдик берем, бар. Бул жер бар, ошондой. Ошондой. Бүгүнкү күндө бул жерде кыздар байкалбайбы? Бүгүнкү күндө байкалган жок. Эмнеге биз мына келсек бүгүн жок да, эмнеге мындай болуп калды? Күнүгө иштеп аткан эме? Бүгүн мынтип кыздар жок болуп калат бүгүн. Ал жагын билбейт экенмин, мен себептен болуп калды. Мындай болгон эмес, такай киши бар болчу, такай постоянно эле болот негизи. Такай кыздар бар болчу. Болот. Кыргыз жарандары ичине киргенге болобу? Кыргыз жарандарын кирерин билбейт экем. Болобу, болбойбу. Өзгөчө кайсы улуттар кирби? Корейстерби, кытайларбы? Өзгөчө основной билбейт экем кайсылар экенин. Бирок башка улуттар, KG Group имаратына келген себебиңиз? Ушул жакын жерде жайгашкан жарандардан арыз түшкөн, элден арыз түшкөн. Бул жерде ушу Кытайдын жарандары, чет өлкөнүн жарандары басымдуу бөлүгү бул жерде ушу биздин Кыргыздын кыздарын бузулукка тартып, сойкулукка тартат деген учурлар болгон. Ошол маалыматтын негизинде
бияка биз иликтөө жүргүзгөнгө келсек, тилекке каршы бүгүн бул жерге эч кандай клиенттер жок экен, кыздар да жок экен. Себеби дегенде бул жерде биздин балдар бир жумадан бери ушул KG Group боюнча маалымат чогултуп келишкен. Бизге жеткен маалымат көчөгүн эле бул KG Group иштеп, кыздар Кытайдын жарандары, Кыргыздын кыздары менен бул жерде эс алып, ар кандай иштерге барып атышкан, бул жөнүндө маалымат бар. Бирок тилекке каршы бүгүн биз келсек, кандайдыр бир деңгээлде маалымат чыгып кеткен окшойт. Ошол ачык айтканда биздин максатыбыз ишке ашпай калды. Жок, телефон аркылуу сүйлөшүүлөр болду. Ар кандай угушуу да мүмкүн да. Ооба, телефон же болбосо ошол эле балдардын арасында, же ар кандай неменин арасында бирөө бар деп шектелесиз да, ошол мамлекеттик тиешелүү органдардын арасында биздин балдардан эч качан мындай маалымат чыкпайт. Биздин балдар мурунку рейдкада катышкан. Мен муну ошол ички иштер органдары болобу, же болбосо башка кызматтардан буларга маалымат жеткен. Бүгүн эле биздин балдар саат 6-дан баштап иш жерге келип иликтегенде улам Кытайдын жарандары жана Кыргыздын кыздары келип тийип, эшигине тийип эле кайра кетип атышкан. Демек буларга толук кандуу маалымат жетип калган да. Yanları yer altaydım ilçizi